Бишкектеги гараж кооперативдеринин биринде ири өлчөмдөгү баңгизат сактоочу жай аныкталды. Бул тууралуу КМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, аталган жайга синтетикалык баңгизаттардын реагенттери 300 килограммдан ашык порошок жана 360 литрге жакын суюктук көмүлгөн. Алдын ала эсептөөлөр боюнча алынган каражаттардан 10 килограмм мефадрон өндүрүлүп, ал 10 000 дозадан ашмак. Сатылса 500 000 долларды түзмөк деп жазылат маалыматта. Учурда баңгизаттарды мыйзамсыз сактоо жана алектенгендерди аныктоо боюнча иштер жүрүп жатат. Ошондой эле УКМК баңгизаттарды өндүрүп тараткандар мыйзам чегинде катуу жазаланарын эскертти. Бүгүн 29-апрелде Кыргыз-Казак мамлекеттик чек ара тилкесинде жайгашкан чоң капка автожол өткөрүү жайында 3 саатка адамдарды транспорт каражаттарын жана жүктөрдү өткөрүү убактылуу токтотулат. Кыргызстандын чек ара кызматынан билдиришкендей, өткөрүү бекетинде саат 16-дан 19-га чейинки мезгил аралыгында техникалык жумуштар жүргүзүлөт. Чек ара кызматы жарандардан жол жүрүүнү алдын ала пландаштырууну суранат. Жалал Абад балыкчы ууна жолу убактылуу жабылды. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы билдирди. Анда кечээ катуу жааган жамгырдан улам түндүк-түштүк альтернативалуу жолуна көч көтүшүп, ууналардын жүрүү кыймылына убактылуу чектөөлөр киргизилген. Учурда жол тазаланып, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери жеринде иштеп жатышат. Эртең 30-апрелде жеке жактар жана жеке ишкерлер үчүн бирдиктүү салык декларациясын тапшыруу мөөнөт аяктай турганын эскертти. Таңда маалымат калайык, бүгүн жана эртең бардык аймактардын салык органдары декларацияны саат 24-кө чейин кабыл алышат. Бир катар шаарлар ирилештирилип, Араван жана Гүлчө райондук маанидеги калаа болуп түзүлүүдө. Тиешелүү мыйзам долбоорун экономика жана коммерция министрлиги коомдук талкууга чыгарды. Аталган мыйзам сынамык режиминде жүргүзүлгөн административдик аймактык реформанын жыйынтыгы боюнча иштелип чыккан. Мыйзам долбоору менен 235 ирилештирилген айыл аймактары, Бишкек жана Ош шаарынын административдик аймактары түзүлгөнү айтылган. Каракол, Балыкчы, Жалал Абад, Токмок, Чолпон Ата, Кербен, Ташкөмүр, Айдаркен шаарлары айыл аймактарынын үнен ирилештирилип жатат. Мындан тышкары Чүй облусунун Кант жана Кара Балта облустук маанидеги шаарлардын статусу берилип, Шамалды Сай Ташкөмүрдүн курамынан чыгарылып, Нокен районунун курамында райондук маанидеги шаар болуп түзүлүүдө. Ошондой эле административдик аймактык реформанын жыйынтыгы менен Ош облусунда райондук маанидеги Араван жана Гүлчө калалары түзүлүүдө деп жазылат маалыматта. Мындан тышкары Баткен, Жалал Абад, Ысык Көл, Ош, Талас жана Чүй областарынын айылдык аймактардын жана шаарлардын Бишкек жана Ош калаларынын административдик аймактык чек араларын түзүү менен бекитүү каралганы кошумчаланган.